Былтыр президенттин демилгеси менен Баткен облусуна өзгөчө макам берүү боюнча атай мыйзам даярдалып, ал парламентте каралып, кийин күз айларында президент кол коюп облуска өзгөчө статус берилген. Анын алкагында өнүктүрүү боюнча программа иштелип чыкты. Министрлер кабинетинин токтому менен 62 преференциялык чек арага чектеш калктуу конуштардын тизмеси бекитилди. Мындай артыкчылык дубан үчүн жана жергиликтүү калк үчүн кандай пайда, кандай жеңилдик алып келет? Бадирдин аксакал Тажикстан менен чектешкен Каравак айылынын тургуну. Союз маалынан бери ушул жерде жашап, чарбада эмгектенип, ардактуу эс алууга чыккан. Ага карабай азырда суу колдонуучулар бирлигине эсепчи болуп орношуп алып, анысын кирип чыгып эрмек кылып келет. Алган пенсиясы 8,5 миңдей. Өзгөчө макам жардам менен анын үстүнө дагы да каражат кошула турган болууда. Пенсионерлерге 2 миңден кошту. Пособие алчу, жөлөк пул алчуларга 50%ден 200%ке чейин кошуп атат. Бул деген сөз мурда бир ойго келбеген иштер болду да. Мындан бир ай мурда президент облустагы ыйгарым укуктуу өкүлдү жана министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басарын кабыл алып, дубанды өнүктүрүү чаралары тууралуу маалымат алган. Анда аткаруу бийлигинин дубан үчүн карап жаткан жеңилдиктери, каржылык колдоосу, өнүктүрүү программасы талкууланган. Узаган аптада болсо аткаруу бийлиги толук курам менен Баткен облусуна көчмө жыйынга барды. Бүгүн тарыхый күн. Урматтуу Баткен туугандар, себеби мен мына өкмөттө 25 жылдан бери иштеп жүрөм. Биринчи жолу көчмө жыйын Баткен болсо толук мамлекеттик өкмөттүн курамы ичинде турат. Эми өзгөчө макам маселесине келсек, анын алкагында каралган жеңилдиктерди 3 багытка бөлүп карасак болот. Биринчиси салыктык жана инвестициялык жеңилдиктер, экинчиси мамлекеттик кызмат көрсөтүүдөгү жеңилдиктер жана үчүнчүсү артыкчылыктуу социалдык колдоо. Салыктык жеңилдиктер 2 багытта болот. Чек арага чектеш 62 айыл үчүн өзүнчө жана жалпы облус үчүн өзүнчө. Бул биринчиден киреше салыгынан жана кызматкерлердин киреше салыгынан мурун бардыгында 10% болсо, Баткен облусунда 5% болот. Жана пайда салыктан толук бошотуу, сатыктан алуу салыктан толук бошотуу жана жергиликтүү кеңештердин чечимине ылайык 2-3 топтогу мүлк салыгы жана жер салыгынан бошотулса болот. Ал эми жалпы облус үчүн каралган салыктык жеңилдиктер орто жана чакан ишкерликке, жалпы эле бизнес чөйрөсүнө багытталат. Алар пайда салыгы, киреше салыгы, сатуудан алынган салык, жер жана мүлк салыгы үчүн каралмакчы. Бул 6 багыт. Эң биринчиден бул чогуу өндүрүшү, бул айыл чарба продукциясын кайта иштетүү, бул кандай бир продукция экспортко чыга турган ишкана болсо ал дагы бошотулат. Инновацияны колдонуп иштеген ишканалар, энергетика тармактагы ишканалар, ушул багытта иштеген ишканалар ушул 5 салыктан бошотуу жана жеңилдик алса болот. Мындан сырткары тийиштүү мыйзамдык өзгөртүүлөргө ылайык Баткен облусуна келип ири ишкерлик баштап, инвестиция салам дегендерге мамлекеттик кепилдик бериле турган болду. Эгер ишкер Баткен облусуна келип 1 миллион доллар каражат салып бизнес баштаса, 3 жылга чейин зыянга учураса мамлекет кеткен чыгымды кайтарып берет. Тоо-кен тармагындагы инвесторлор үчүн да ушундай жардам каралууда. Демек ушул тоо-кен тармагы өзгөчө бүгүнкү күндө ушул социалдык да экономикалык дагы мааниге ээ болгондон кийин бул жерде жалпысынан эле бул Кыргызстан эмес жалпы дүйнөдө дагы ушундай практика болуп калды. Бул жакта дагы 10 миллион доллар инвестиция салса 3 жылдан 5 жылга чейин ушул мамлекет тарабынан кепилдик берилет. Ошондой эле Баткен облусунда калкка мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды жеңилдетилген негизде көрсөтүүнүн өзгөчө режими киргизилди. Бардыгы болуп 7 мамлекеттик кызматтарга жеңилдетүүлөр көрсөтүлөт. Бул чечимди ишке ашыруу үчүн республикалык бюджеттен 25 миллион сом каралмакчы. Мына айрыкча биздин саламат сактоо тармагынан МВД тарабынан берилген справкалар, диагностика өтүү боюнча ошолордун баалары 2 эсе азайтылды. Мисалы ошол эле диагностика мынау неме боюнча флюорографияныкы 800 сом болсо ошону 200 сомго 400 сомго азайтылды. ЭВДнын справкасы тез арада берилсе мурда 200 сом алса азыр алар бекер билди.
Министрлер кабинети дубандагы чек арага чектеш 62 айылдын туруктуу жашоочулары үчүн пенсияларды 2000 сомго, жөлөк пулдарды 2 эсеге жогорулатуу, аталган айылдар үчүн электр энергияны 50% жеңилдик менен берүү, дарыгер, мугалим жана күч түзүмдөрүнүн кызматкерлеринин эмгек акысын көбөйтүүнү пландап жатат. Баткен облусуна социалдык чыгышаларга жана социалдык камсыз кылууга республикалык бюджеттен 21-чи жылы 963 миллион сом каржыланган. 22-чи жылы 2 миллиард 20 миллион сом каралууда. Мурдагы жылга салыштырмалуу социалдык камсыз кылууга чыгымдар 1 миллиард 57 миллион сомго өстү. Адистердин пикиринде салыктык жактан мындай жеңилдиктер каралып, инвесторлор үчүн ушундай шарт түзүлүп жатканы чек ара айылдарынын тургундарын иш менен камсыздап, ички жана сырткы миграцияны токтотууга жакшы өбөлгө болмокчу. Эми эң негизгиси ушундай шарт түзүлүп жаткандыгын ишкерлерге, инвесторлорго жеткирүү керек дешет. Бул оңой кадам болгон жок, чын айтканда. Себептегенде башка областтар бар, жалпы мамлекеттик, жалпы баягы бизнес делиш режим бар. Бирок ошол Баткенге өзгөчө статус берилип сентябрь айынан берди. Анан ошол негизинде чыккан мыйзамдар да бар. Эми мен бул жерде мен эми жайылтуу маселесин биз карашыбыз керек. Жеке сектор дагы өзү дагы активдүү катышып, ошого көмөк көрсөтүп аралашса сонун болот. Облусто өткөн аткаруу бийлигинин көчмө жыйынында Акылбек Жапаров Баткен облусунун негизги артыкчылыгы катары анын транзиттик потенциалын атады. Эзелтен эле сооданын чордону болгон коңшу мамлекеттердин калк жыш жайгашкан аймактарына жакын экендигин белгиледи. Андыктан аткаруу бийлиги чек ара маселесин эртелетип чечип, облустун экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн толук колдонууга аракет кылып жаткандыгын айтты. Экинчиси, Баткен бул эми стратегиялык аймак, эмне үчүн? Картанын бүткөн жери эмес, бул Баткен биздин саясий картадагы кайнаган жерибиз. Келечекте мындан дагы быкылдаган жер болот. Анткени Өзбекстандан Фергана облусунда эле 3,5 миллиондон адам ашып кетти. Тажикстандын Сагдий облусунда 2,5 миллион адам жашап калды. Мунун баары илгертеден тынымсыз соода алакасын жүргүзүп келишкен. Демек Баткендин негизги артыкчылыгы анын транзиттик потенциалында. Баткендик транспорттук коридорлорду келечекте Баткен району үчүн эле эмес, бүт Кыргызстан үчүн кызмат кылган өнүккөн бир коридорлордун бири болот. Кызыл Кыя Борбордук Азия менен Кытайдын ортосундагы аймактык эң чоң ири соода дарбазасы болот. Баткен Исфана аэропорттору эл аралык статус берилет, рейстерди санын кескин түрдө көбөйтүүгө даярданып жатабыз. Лейлек сезин иштете баштайбыз. Акылбек Жапаров облустун суу потенциалын, гидроэнергетикалык мүмкүнчүлүгүн толук колдонуу керек экендигин айтты. Өз күчүбүз менен суусактагычтарды, ирригациялык каналдарды, чакан электростанцияларды курууга аракет көрүлүп жаткандыгын билдирди. Дубандын бул багыттагы дарамет аркылуу коңшулар менен тең ата сүйлөшүүгө, эсептешип жашоого боло турганын белгиледи. Баткен саясий, аскердик, экономикалык суверенитет эмне экенин көрсөтүүчү жер. Дал ушул жер Кыргыз Республикасынын көз карандысынын аймактык бүтүндүгүн коргой турган жер, жигиттикти далилдей турган жер. Кыргызда айтат, жаман болбой жакшы жок деп. Баткендеги чек арадагы жанжал мен кыргызстандыкмын деген жигиттердин жүрөгүн ойготуп, Баткенге келип иштөөгө, окууга даярмын деген сезимдерди өстүрдүгө деп ойлойм. Белгилей кетсек, Баткен облусу эң жаш облус. Ал 1999 жылы түзүлгөн. Кыргызстан 4 мамлекет менен чектешсе, анын экөө дал ушул дубанда. Ушул сындуу шарттарды эске алуу менен былтыр ага өзгөчө макам берилди. Ал эми жогоруда сөз болгон каралып жаткан жеңилдик жардамдарга келсек, президент тарабынан максатталган план тапшырмалардын баарын март айынан тартып ишке ашыруу милдети коюлган. Амантур Шергазиев, Эсентур Абыкеев, Алатоо 24.